Келер бүгүн мультиметр менен кантип преобразовательди текшеришти көрсөтүп кетейин. Бул мультиметрди комментарийге мен жазсам, кээ бирлер айтып атат, аптекадан алсак болобу депчи. Бул аптекадан албайсыздар буну. Хозтовар, электроника саткан жерден эле барып аласыздар. Обычный эле мультиметр. Буну текшериш, преобразователь текшериш үчүн 200гө коесуз. Преобразователь деп оңой айтылат. Минусту, минус карага саясыз, плюс бул кызыл, кызылды 73,5 вольт преобразовательге кирип жатат. Кайра 20га коесуз, сарыга саясыз, 12,47 чыгып жатат, көрдүңүздөр. Бул эмне дегенди? 73 вольт бул преобразовательге кирип атат, кайра 12,45, ой, 12,49 преобразовательден чыгып атат деген сөз. Маалымат кимге пайдалуу болсо, комментарийге жаза кетиңиздер жана каттала кетиңиздер. Сиздер менен Ампербай командасы. Ассаламу алейкум всем.